Атым Кубанычбек болот, өзүм Бишкектен болом. Келечек кооперативин ушу мен чогуу иштешкен кесиптешим бар, ошол сиздерден үй алды эле да. Ошондон кийин анан ишенип, ошол кесиптешимден кийин алып, ошентип ишенип келдим да Келечекке. Биз 2,5 миллионго түстүк, 35 процентин төлөдүк ошонун. Ошо акция жүрүп аткан болчу, ошол айда 35% төлөсөң, вступительный взносу 3% болот экен да. Ошол менен түзүм кылып, очередибизди күтүп, ошо буюрса, очередибиз келип, үй алып атабыз. Ак Ордодон алып атабыз. Ак Ордо бирден беш бөлмөлүү үй алып атабыз. Эми коркунуч болот экен баары бир деле, анткени ошо 6 ай деп айтылып, анан 6 айдан кичине өтүп кетти да. Анан бирок айла жоктон эле күттүк, күттүк, ишендик алабыз деп. Анан ошо келди очередибиз. Эми сунушум ошо ала турган кишилерге ишенбей атса, коркпой эле ала берсин деп эле сунуштайм, анткени өзүбүз деле алдык, очередибиз келди. Буюрса, ошо үйлүү болгум келет дегендерге сунуштайм да.